Сандан сапатка, туугандар. Кочкор менен сапатка өтсөңүздөр болот. Жаш мезгилинен сапаттуу козу алып баксаңыздар болот. Биз Кара Балтадабыз. Эки козу кочкорду көрсөтүп беребиз. Могу красавчиктин линиясы козу, туугандар. 4 айлык. 4 айлык дедим? 4 айлык. 4 айлык козу. Мыногу дагы бар экен. Чоңураак козу. Азыр экөө боюнча толук маалымат берем. Биринчи могуга басым жасайын. Так. Козу светло рыжий. Мурду, башы ак. Бел түз, буттары жоон и горбоносый. Горбонос капталына дагы ширинасы бар. И эң азырча кулагы да идеал. Азыркы базар талап кылган параметрлер бул козуда жайгашкан. Мына көрүп атасыздар, куйрук дагы идеал. Мына куйрук барып туруп, чоң болуп туруп, тоголок разрез менен открытый болуп, мощный болуп. Шеп, бул өзү красавчиктин небереси, э? Красавчиктин небереси. Прямо баласынын баласы да. Атасынын бою 98 деди. Энеси чоронун кызы деди. Энесинин бою 90 деди. А, чоронун кызы. Энеси чоронун. Таластан келген козу. Таластан келген. Мощный короодон келген экен анда. Ошол мен бир эмеге чыксам, буну еще акчасын түндө салып жибергенмин. Эки адам менен эме кылыпчы. Экөөбүз мен алам. Сизчи, ошондо бул Чоро мырзанын короосунда туулган болуп калабы, э? Ошонун коюнун энеси ошонун кою болсо. Билбейм, Нурбек деген таксадан алдым да, ал байкемдин короосунан чыкты бул деди да. Байкеси балким Чоро деди. Бул Чоронун кызынын энеси Чоронун кызы деди да. Мейли эми, ал жагын такташабыз, бирок козу. Козу. Эмне байкап атасыз козуда өзү? Сизге эмнеси жаккан өзү? Мага эң биринчи жакканы бунун кулагы менен эмеси, башы. Мындай. Курсакты көрдүңүзбү? Чоң курсак. Курсак дагы жакшы. Аркаңкы сандар, буттар идеал отурган мындай. Семиртип баксаң дагы көтөрө турган туяктар турат. Шыйрактар. И параметр, чыккан сөөктөр өзүнө идеал да, өзүнө куп жарашат. Бирок кулак жалбырак сымал, где-то 21 бар. Мына кулакчы, туугандар. Кулак где-то 21. Жалбырак тамырлары чыгып турат. Мына көкүрөктөрү да мощный. Ушундай козу алам десеңиздер, мына красавчиктин небереси. Бул козуну көрсөттүк. А так козуга сөз жок, э. Анан мынау бар экен. Бул эмне кочкор, шеп? Бул 80дин линиясы. 80дин линиясы. Линиясы. Бул жаман жапайы го, э? Бул ооба, бул жаман эме. Койдордун баарын коркок кылып өзү кошупту. Бул 80 жана Улан байкенин короосунан чыккан. Чаловский Улан байке. Чаловкадагы Улан байкенин короосунан чыккан. Бул азыр могу коркконунан жатып моундай болуп алды да. Оо, бул страшно коркот. Бул еще буга көп кирип турам, ошондо дагы ошончолук коркот. Бул канча айлык? Бул ошондо Улан байкенен алганда, бул азыр где-то 9 ай болуп калды да. Улан байкенен алганда 2 айлык кезинде алганмын. Уже 7 ай болуп калды да. 9 ай болду элек, жок, иншалла жакында болот. Мындай кылалы. Бул экөөнү моундай коюп жиберели дагы, моундай жерге Өзү так бошонуп кетти. Анан ошол жерден көрсөтөлү. Жүрүң эми көрсөтөлү. Мынакей. Так, мунун куйругу да жакшы. Бели узун, 9 айлык. Өтө эмерээк экен да, эми баягындай. Чарсыраак экен. А так арттагы козу идеал. Эки козу менен байланышып алсаңыздар болот. Бааларынан да такташтыра берели акырын акырын, э. Баасыны эми экөөнү 40тан берем. 40 000 сомдон. Ооба, 40 000 иншалла. Эми дагы Жеке алам десе кайсысы кымбатыраак болушу мүмкүн? Жеке алам десе, бул болушу 40, андан түшүп беремин дагы. Андан түшүп бересиз, э? Ооба, бунун болгону башы бир аз кичинерээк, кулагы кичинерээк болуп калды да. Анан бул болсо өзүмө аябай жагат, алчы, буну талашып жүрүп алгам. Мына, э? Ооба. То есть алса бул баары кымбатыраак Бул болот. Жеке кымбатыраак алса. Жеке алам десечи. Экөөнү алса 40тан. Кулагы сынып калбасын, чыгарып коюң, шеф. Анда бир бош коюп жибериңчи. А так эми байланышасыздар, туугандар. Ушу эки козу сатыкка. Машалла, мына. Мына, туугандар. Байланышып көрүңүздөр мына. А так могу козу идеал. Унчукпай алып койсо болот. Ыраазы болуп үстүнө кошуп да алып койсо болот, туугандар. Айткан баасынын үстүнөчү. Так, могу козуга сөз жок. Жакканын алыңыздар, байланышыңыздар, туугандар.